52-забур. Ырчылар тобунун башчысына. Үйлөмө аспап менен Дөөттүн үйрөтүүсү. Акылсыз өз жүрөгүндө «Кудай жок» дейт. Алар бузулуп, жийиркеничтүү кылмыштарды кылышты. Жакшылык кылган бир да адам жок. Кудайды издеген акылдуу адам барбы же жокпу көрүш үчүн Кудай асмандан адам баласын карады. Баардыгы жолдон чыгышты. Баардыгы бирдей жараксыз болуп калышты. Жакшылык кылган адам жок, бирөө да жок. Мыйзамсыз иш кылгандар, менин элимди нандай жегендер, Кудайды чакырбагандар чын эле акылына келишпейби? Алар коркунуч жок жерде коркушат. Анткени Кудай сага каршы чыккандардын сөөктөрүн чачат. Сен аларды уят карасың. Анткени Кудай аларды четке каккан. Ким Сион тоосунан Ысрайылды куткарат? Кудай өз элин туткундан өз жерине кайра алып келгенде, Жакып кубанат, Ысрайыл шаттанат.